Ассалому алейкум, урматтуу Элдор Делиев YouTube каналынын көрөрмандары, урматтуу достор! Сиздер үчүн бүгүн сонун жаңылык, сонун бир программа. Бул маалыматты мен Жылдыз Академи Телеграм баракчасы жана Инстаграм баракчасынан алдым. Эгерде сиз студент болгон болсоңуз же болбосо сиздин кызыңыз, балаңыз студент болгон болсо, көп жылдардан бери Америкада акысыз университетте окууну каалап жүргөн болсо, сонун мүмкүнчүлүк. Видеону аягына чейин көрүңүз, толук маалымат берилет. Анда эмесе мен маалыматты берүүнү баштайын сиздерге. Бул маалыматты, дагы бир жолу айтып өтөм, Жылдыз Академи баракчасынан алдым, Телеграм жана Инстаграм баракчалардан. Сиздер дагы кирип, сонун маалыматтарды, билим үчүн пайдалуу маалыматтарды алсаңыздар болот. Толук маалыматка өтөйүк анда. Кантип бул программага катышса болот? Global Grade 2021 студент алмашуу программасы жарыяланды. Дедлайн 28-февралга чейин уланат экен. Жери АКШ, АКШ мамлекетине окууга барышат. Эгер араңыздарда АКШнын алдыңкы университеттерине окууну максат кылгандар болсо, анда бул программа баардыгы сиздер үчүн. Global Grade бул толук каржыланган студент алмашуу программасы. Дүйнөдөгү эң мыкты студент алмашуу программаларынын бири. Жакшы көңүл буруңуз, алмашуу программасы бир семестрге созулат экен. Андан кийин бул баардык чыгымдар Америка Кошмо Штаттарынын мамлекеттик департаменти тарабынан каржыланат. Программага активдүү жана лидерлик сапаттарга ээ болгон, коомдук иштерге катышкан жана коомго пайда алып келген студенттер катыша алышат. Эми талаптары менен таанышып алыңыз. Жазып кетсеңиз дагы болот. Кыргызстандын жараны болуусу керек студент, 18 жаштан жогору, бакалаврда окуп жаткан студенттер үчүн, бирок алар программадан келгенден кийин университетте дагы бир семестр окуусу керек болот экен. Муну жакшы көңүл буруңуз. Андан кийин бул жерде катышуучу англис тилин сүйлөө жана жазуу деңгээлин билүүсү зарыл экен. Программадан кийин мекенине кайтып келүүсү шарт экен. Андан кийин транскрипт жана сунуш каттары талап кылынат. Эми артыкчылыктарына жакшы көңүл бурайлы. Бардык студенттер бир семестрге каржылоо алышат, ай сайын стипендия берилет, авиабилет, турак жай жана штаттар аралык саякаттоо каржыланат экен. Андан сырткары визага керектелүүчү каржылар дагы төлөп берилет экен. Бул азыркы учурдагы студенттер үчүн, билимин өркүндөтүүнү каалаган студенттер үчүн сонун мүмкүнчүлүк. Ошондуктан бул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, катышып, албетте, натыйжага, жыйынтыкка жетиңиз. Эгерде сиз мындан да толук маалыматтарды алууну кааласаңыз, биз ушул ссылканы, Америка Кошмо Штаттарынын Кыргызстандагы элчилигинин сайтын видеонун описаниясына жүктөп коебуз, жайгаштырабыз. Же болбосо сиз дагы бош убагыңызда мына kgusaembassy.gov сайтына кирип, толук маалымат алсаңыз болот. Урматтуу достор, билимге кызыккан жарандар, бүгүнкү видео дагы сиздер үчүн пайдалуу болду деп эсептейбиз. Эгерде көп жылдардан бери ушул Америкада окууну кааласаңыз, каалап жүргөн болсоңуз, мына сиз үчүн сонун мүмкүнчүлүк. Аракет кылыңыз, досторуңуз менен бөлүшүңүз, алар дагы билип катышсын. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Андан сырткары Жылдыз Академиянын Телеграм, Инстаграм баракчаларына катталып, сонун маалыматтарды, мындан да көп маалыматтарды алсаңыз болот. Баарыңыздарга ийгилик. Кийинки видеолордо кандай маалыматтарды күтөсүз? Комментарийге жазып коюңуз, албетте, даярдаганга аракет жасайбыз. Урматтоо менен Элдор Далиев. Баарыңыздарга ийгилик.